Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин журналистика факультетинин студенттери 17 жашында Беларустун аймагында фашисттерге каршы согушкан ардагер Садыр Мамбеткожоев атабызга Жеңиштин 77 жылдыгынын урматына карата терең ыраазычылыктарын билдирип келишти. Саламатсызбы, ата, жакшысызбы? Жакшысызбы, ата? Саламатсызбы? Кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Садыр Мамбеткожоев Улуу Ата Мекендик согуштун ардагери, азыркы тапта 97 жашта. 18 жашка чыга элек жатып, тагыраагы 1944-жылы өз каалоосу менен Улуу Ата Мекендик согушка аттанган. Германиянын жана Япониянын согуштарына катышкан жоокерлердин бири. 1950-жылдын май айларында мекенине кайтып, эмгек жолун уланткан. Чыктыңыз? Өзүм Токтогулдун үч терегинен балам. Ак Жардан. Улуу Ата Мекендик согушта, анан Япон согушу, анан Америка согушу. Кандуу согушта мекен үчүн жан аябай, душмандар менен кармашып, өзүнө бек турган атабыз студенттер менен таанышып, кенен даамай куруп отурушту. Ал кимдин баласы? Кимдин баласысың? Молдо Мусаевдардын баласы болом. Молдо Мусаевдин.